Сүрөттөгү киши ким деген билдирүү келди WhatsApp'тан. Группалашым. Бул сүрөттү профилиңден алып салчы сураныч. Жумуштан чарчап келип телефонду ойлоо тектеп жаткам. Маанайым жок болчу. Бул SMS-ти окуганда кадимкидей жандана түштүм. Бул менин сезимдеримдин жообу деп кабыл алып, көздөрүм жайнай түштү. Жанагы сөз кебетем жаркырап бактылуу жылмай алдым. Ушул жерден тактоочу суроону беришим керек эле. Эмнеге алып салыш керек? Мен сени кызганам да. Мунасы сага. Мындай билдирүүнү мен жок эле дегенде жарым жыл күткөм. Сен экрандын артында эмне болуп атканын көргөн жоксуң, бирок бир билдирүүң менен мага көп күнгө жете турган энергия бердиң. Ордумдан туруп алып кадимкидей секирдим, каткырдым. Күзгүдөн кара өзүмө суктандым. Андан кийин музыканы катуу чыгарып алып бийледим. Бул башы гана болчу. Бир айдан бери көңүлүм тартпай, жыйналбай турган үйүмдү түнкү саат 1:00 жыйнай баштадым. Кыңылдап, ырдап коюп, үй жыйнап бүткөндөн кийин да энергиям ашып ташып, уктай албай башка жумуштарды кыла кеттим. Кызык, менин ойгонушум үчүн бир эле сөз керек болчу экен да. Эртеси эртеден кеч кесен билдирүүңдү күттүм. Кыялымда сени менен айга учуп кеткем. Кечинде дагы жаздың. Бул ирет билдирүү менен чектелген жоксуң, жолугушууга чакырдым. Назданышым керек болчу, бирок мен 2 саат мурун эле боёнуп жасанып алгам. Дароо эле макул болуп күттүрбөй чуркап чыктым. Сенин да жасанганыңды көрүп алып жүрөгүм бат-баттан соға баштады. Мен кыялдангандай жолугушуу эмес эле. Сен 101 роза көтөрүп капкара келин пагендин эшигин ачып отургузуп эң кымбат ресторанга алып барган жоксуң. Бирок сен уялганың, үтүктөлгөн аппак көйнөгүң менен жалтырата майланган бут кийимиң анын баарынан артык болду. Мен эми сендеги сезимдерге айттырбай эле ишендим. Бул ишенич мага көп жылдарга жете турган энергия бере аларына да ишендим. Ушул эле учурда жарым жыл мурда таанышканыбызда сенин мага татыктуу эмес экениңди ойлогонумду эстедим. Кызыгы, сенде мен өзүм үчүн түзүп алган идеалдуу эркектин бир да сапаты жок болчу. Боюң кичинекей, жада калса мен эң эле жаман көргөн назиктик да сенде бар. Колдоруң меникинен да жумшак, пахтадай. Анан да жолугушууга чакырып алып кайда барабыз деп менден сурадым. Адатта мен мындай учурда шарт бурулуп басып кетип калам, а бүгүн идеалыма такыр төп келбеген адам менен баратканына бактылуумун. Эртеси дагы эсемес. Сулуусуң. Бул статуска койгон сүрөтүмө комментарий эле. Сөздүн жылуулугу денемди аралап өттү. Кызарып да чыктым. Демек мен элесимде сенин келбетиңди чийип алып күндөрдү өткөрүп атканда сен да ошол аракет менен алек болгон экенсиң да. Мунун артынан дагы жүрөгүмдү жылытчу сөздөр жазылды. Бизге айымдарга бакыт тартуулап, күч берүү үчүн ушул бир эки ооз сөз эле жетиштүү. Жакшы сөз айтууну унутпагыла.